баарыбызга жаңыдан кошулган бардык көрүүчүлөрүбүзгө кутман күн каалоо менен бирдикте биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдыны көздөй улантып жаткан чагыбыз. Ал эми студиябызга дагы да болсо келип калган коногубуз бар. Азыр биз өзгөчө бир маек курал деп турган чагыбыз. Андыктан бардык көрүүчүлөрүбүздү өзгөчө айымдарыбызды экран алдына жакыныраак чакыралы. Себеп дегенде бул маек алдыдагы сөздөр сиздер үчүн дагы пайдалуу бир маалыматтардын катарын толуктап калышы толук түрдө ыктымал. Андыктан азыр биз келген коногубуз менен тааныштырып өтө турган болсом, өзгөчө бир акыркы учурда белгилүү болуп жаткан эмеспи, же болбосо көпчүлүктүн көңүлүнө, купулуна толуп жаткан этнофуршет, же болбосо кандайдыр бир кечелерге, бир жакшылыктарга барып калганда баарыбыз көрүп күлүп жүрөбүз. Дал ошол фуршеттин, этнофуршеттин негиздөөчүсү, ашпозчу Мунара Саманчиева бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кутман таңыңыз менен кандайсыз? Кутман таңыңыздар менен жакшы, рахмат. Маанайларыңыз жакшы? Сонун. Азыр эле айтып калдык ошол этнофуршет деп. Анан ошол дал ушул этнонун же болбосо этнофуршеттин негизделип калуу тарыхына кайрылып өтө турган болсок, баарыбызга белгилүү болгондой эле бүгүнкү күндө кандайдыр бир жакшылыкка барсак, же болбосо чакан бир мааракелерге барсак, сөзсүз түрдө биз күбө болобуз, көрөбүз, таттуулардан даам сызабыз дегендей. Анан эмне болуп, кандай идея келип дейбизби, түптөлүп калды? Бул этнофуршеттин түптөлүшүн чоң бирден бир себеби баягы кафе ресторандарга барганда ар кандай таттуу суусундуктарды коюп коюшат эмеспи. Анан ошондон ойлонуп келип, баягы өзүбүздүн нукура ата бабаларыбыздан калган тамак аш дасторконубузду эмнеге азыркы муундарга жайылтпайбыз деген ойдо ушул келип чыкты. Ошо этнофуршетти азыркы күндө элибизге кеңири таратып иштеп жаткан чагыбыз. Абдан жакшы. Анан ошол жаңыдан гана бир жылдын гана жүзү болуп калды деп айтпадыңызбы? Башында башталганда бүт нерсени башталганда эле тоскоолдуктар болот, түшүнбөстүктөр болот, кыйынчылыктар болот. Анан убакыттын өтүшү менен бара бара тажрыйбанын топтолушу менен анан бир жыйынтыкка келип, же болбосо ишибиз оңунан чыга баштайт эмеспи. Анан ошол эле кыйынчылыктар, түшүнбөстүктөр сизде дагы болду болуш керек, э? Ооба, өзүң айткандай ар бир нерсенин артында ушундай ар бир иштин артында болот эмеспи. Бизде деле ушу түшүнбөстүктөр болгон жок, бирок көп таң калуулар болду. Келип алып баягы дасторконубуз кирип келатканда кафе ресторандардын астында ар кандай иш чара маарекенде биз барып дасторкон жаябыз да, анан ошол эркинде келип сурашат: бул каяктан сатылабы, биз сатып жейбизби деп. Анан азыр уже кудайга шүгүр көнүп калышты. Бул той ээсине сиздерге жазылган дасторкону, сиздер үчүн бул эч кандай сатык эмес десек, кээ бирөө бул жаш муундар баягы таң калуу менен карайт да. Бул эмне? Быжы, куйрук боорлорду аябай даамдуу экен, сонун экен деп. Улуу муундагы эжекелерибиз, ата апалар аябай суктануу менен, мени тамшануу менен апамдын жармасы экен, апамдын каттамасы экен деп ушинтип айтса, бизди да ошо сөздөрдү угуп биз мындай шыктандыруу пайда болот да, элге жагып элдин купулуна толуп атабыз деген ойдо. Чындыгында эле сиз айтып өткөндөй эле ошол улуттук тамак аштарыбыз негизи ошол жакшылык тойлорго барып мындай күбө болуп ооз тийип даам сызып калган менен көпчүлүгүбүз ошол эле быжыны үйдө күнүмдүк турмушта жасай бербейбиз дегендей. Анан жаштардын кубанып жатканы, ошол эле улуу муундун кубанып жатканы бул табигый эле көрүнүш деп айтсак болот болуш керек. Себеп дегенде ошол жакшылык тойго барсаң эле сонун бир улуттук даамдарыбыз жайылып турганы, э? Ооба, ооба. Уже бизге дагы азыр айтышат: аябай жакшы кылыпсыңар, баягы суусундуктар болгондон көрө ушул өзүбүздүн дасторконубуз кандай сонун. Баягы кыргыз эли өзүбүз кең пейил эл келебиз го, ушу дасторкон боорсоктор менен каттамалар менен конокторубузду тосуп алган аябай жакшы экен деп баягы ыраазычылыктарын берип азыркы күндө ыраазы. Абдан сонун ошол эле
tamak aştan sırtkara da katayın Kırgız'dan uluttuk susunduktarı da sizlerle kantılgan turbayı değil mi? Bu susundukları da özünüzdördün kolunuzdur da dayardılar değil mi? Biz de bağır özümüz dayardayız. Komandamda iki kız özüm üçöz işteyiz. Bizim susunduklarda çarma, çalap, kımız, maksım, kımızdı biz aldırtağız. Atayın özümüz cazavastan çalap, çarma, maksımdarda özümüz üydön cazayız. Bardı, oşo susunduklarda, oşo bizim etnofurşet altından деп кое алганбыз. Бул дан азыктарынын баары жазалып аткандан кийин алтындан деп коюп, ошонун алтындан тасмалын үстүндө эмне болсо бүт баары биздин өзүбүздүн колубуздан чыгат. Баарын өзүбүз жасап, коноктордун купулуна толуп аткан учурубуз. Абдан жакшы. Анан негизи ошол улуттук даамдар жана айтып өткөндөй эле быжы, ошол эле башка даамдарды биз үйдө күн сайын эле жасай бербейбиз. Айрымдарынын мындай билсек кандай жасалыш түрлөрүн айрымдарын билбейбиз дегендей, а сиз буга чейин эле баарын мындай үйдө жасап же болбосо колдонуп баарын билип жүрчү элеңиз, же болбосо атайын бул этнофуршетти негиздегенден кийин кайрадан ушул кыргыздын улуттук даамдарынын тарыхына кайрылыппы, же болбосо атайын билген кишилерден сурап кайрадан үйрөндүңүзбү? Жок, биз мен бала кезимде биз аябай көп коноктосчубуз да. Анан ошодон улам бизди мамам жазап берчи. Мен кичинекей кезимде билчимин да жакшы эле. Бирок бул уже этнофуршетти ачкандан кийин бул чоң жоопкерчилик экен да. Ар бир адамдын ою ар кандай болот. Анан ошо этнофуршетти ачаарда дагы толуктоолорду кылдым. Баягы кандай болсо даамдуу болот, эмнесин алсак, эмнесин кошсок деп. Бул эми өзүң эле айтып өткөндөй быжы. Бул кыргыздын улуттук эң даамдуу тамактарынын бири, чучуктан кийин эле десем жаңылышпайм болуш керек. Бул деле аябай кылдаттык менен жасабаса кичине капризныйраак болот. Күрүчүн көп кошуп койсоң жарылып кетет дегендей, аз кошуп койсоң супсак болуп калат. Анан ушунун баарын өзүбүздүн калькуляциябызды чыгарып бүгүнкү күндө ушу быжынын дагы ыгынтап жасап тасмалыбызга коюп эл алдына сунуп аткан кезибиз. Абдан сонун, ошол ыгын таппасаң ар кандай бир тоскоолдуктар болуп калат деп айтып калбадыңызбы? Анан ошондой учурлар дагы баштан өттү негизи, атайын бир буйрутма алдыңыз, анан алып бараарда же болбосо жеткирээрде ошол купулуңузга толбой калган, же болбосо кандайдыр бир кемчиликтер болуп калган учурлар кездешти да? Андай абалдан кантип чыгасыз? Андай учурлар дагы болот. Бизде бирок биз күнүмкүсүн күнүм бүгүн фуршетибиз болсо биз таң эрте уже туруп алып баштайбыз. Андай учурларда аракет кылабыз, кайра жасап жетишкенге, себеби биз тасмалыбызды алып барып кечинде жаябыз да саат 4-кө. Ошого чейин ушу быжы деп эле айтып кетип атабыз. Эми ушу быжыны кээ бир фуршеттерибизде 1-2 жолу кездешти, быжыларыбыз жарылып калган учурлар болду. Анан аны кайра жазап ошерек эле орун толуктаганга чоң аракеттин үстүндө болуп, бирок аракет ишибиз оңунан чыгып оюбуз дагыдай чыкты да. Анын баары болбосо болбойт экен да. Аны болбосо өзүбүздүн дагы ишибизге мисал боло турган нерселер көп болот. Ооба, тажрыйба аркылуу келет эмеспи баардык нерсе? Кийинкиде бул нерсени жаза баш керек экен деген ой пайда болуп, сөзсүз түрдө сонун бир жетишкендик болот. Анан айтсаңыз, ошол менюуну сурагым келип турат да. Негизи ошол эмнелер камтылган, канча тамактын түрү бар, же болбосо канча суусундуктун түрү бар? Бул менюда бизде эми экиге бөлүп койгом менюну. VIP анан стандарт деп. Мунун айырмачылыгы бул тамак аштын кыргыздын улуттук тамак аштарынын баарын камтыганда стандартта 20 түрү. VIP'те 22 түрү бар. Куруттун 6 түрү, каттаманын 3 түрү, боорсоктун 4 түрү. Бул боорсоктун 4 түрү болгондо биздин дасторконубузга коюлчу эле кадимкидей боорсок,
бал боорсок, чи боорсок, анан кызылча боорсок, шпинаттан боорсок деп койгонбуз. Баары эле бул максатыбыз кичине дасторконду көркүнө чыгаруу максатында. Баары эле сары боло бербестен кичине кызыл жашыл менен айкалыштырып, көзүбүз, көңүлүбүз тойуш керек эмес. Айкалыштырганыбызда анан быжы, куйрук боор деп пирамида нандарыбыз бар, жетиден турган боз үй нандарыбыз бар. Суусундуктун болсо үч түрү ушу стандартта: кымыз, чалап, жарма, бозо. Випте болсо ушул экинин баары эле камтылат. Анан кымыз кошулуп калат окшойт. Кымыз, чучук, казыгарта, анан бозо кылып кошуп коебуз. Абдан сонун, анан ошол буйрутма кылууну каалагандар сизге атайын ошол телефон аркылуу эле кайрылып айтышат да, же болбосо өздөрү да бир кошумчаларды кошо, балким сиздин менюңузда жок нерселерди дагы сурап калган учурлар болобу? Мен конокторума ушундай даам дагы ооз тийгизгим келип атат деген сыяктуу. Жок, андай учур кездеше элек, азыр ошо унутуп калыптыр. Сухофруктыны да кошуп койдук ошо жакынкы күндөрү. Бул конокторубуз болсо баягы бири биринен көрүп эле тойго келгенде өзүбүздүн атайын визиткаларыбыз бар, ошолекилерден алып ошо тойдон көрүп эле көпчүлүгү өзлөрүн купулуна толгондуктан, көңүлдөрүнө жаккандыктан анан кийин бизге заказга беришет. Биз заказ алып иштеп, баягы ушунча этнофуршет деп айтылып ошо дасторкондун артында көп эмгек жатат да. Бирок ушу көп эмгегибиз, кыйналган күндөрүбүз, кээ бирде уктабай дагы иштеген күндөрүбүз болот. Баягы кыйналып, уктабай иштеп барып, дасторконуңду жайып, баягы той ээсин сага келип айткан ыраазычылыгы, баягы маанайын көрүп, дасторконун көрүп сүйүнгөнү ошо арты чарчаганыбызды артта калтырат да. Ошо кардарыбыздын биз купулуна толгондон кийин чарчаганыбыздын баарын унутабыз. Абдан сонун, ошол негизи эле жакшылык менен кошо кээде жамандык да чогуу жүрүп калат эмеспи? Анан жакшы сөз менен кошо кишини ачыраак сөздөр дегендей, анча мынча сын пикир дегендей, анан ошондой учурлар дагы болуп калабы? Айрым учурда ошол эле буйрутма берген той ээлери тараптан же дагы башка бирөө тараптан кичине мындайраак кылып койсоңор болмок, же болбосо бул жер туура эмес болуп калыптыр, бир түшүнбөстүктөр деп айталы. Бул туура эмес болуп калыптыр деп көп уга элекпиз, кудайга шүгүр. Бирок сын пикирди аябай туура кабыл алам. Фуршетте өзүм дагы турам. Ошондо мен өзүм уккум келет, баардыгынан сурайм, кандай жактыбы, дагы кандай кылса дейсиздер деп улуумун дагы эжелерибизден, ата апаларыбыздан дагы ошо сурап да сурамжылоонун үстүндөмүн. Бүгүнкү күндө ар бир тойго барган сайын жаңылануу киргизгим келет, апалардан сурайм. Ушу баягы көйлөңгөн талкандап коет бизде. Ушу талканды азыркы күндө аябай сурап келем да, сиздер кандай талкандан жасачу элеңиздер деп. Апалар болгон, көбүнчө апаларыбыз, эжекелер, жеңелер болгон сырларын айтып, баягы кеп кеңештерин берип келүүдө. Мындай кемчилик жагыбызды көп айтыша элек. Азыркы күндө эми бул актуалдуу болуп атпайбы, этно депчи, жаңылык болуп атат да мындайча айтканда. Азыркы күндө баягы таң калуу менен, сүйүнүч менен карап өзлөрүнө кабыл алып аткан учурлары. Абдан жакшы. Ошол негизи убакыттын өтүшү менен жана айтып өткөндөй эле бир тажрыйбанын чогулуусу менен дагы да болсо бир жаңы нерселерди кошкум келип, жаңы идеялар келип, дагы бул жери мындайраак кылып койсом мындан да жакшы болчудай деген ойлор пайда болот эмеспи? Сизде дагы ошол ойлор пайда болуп, дагы да болсо бир башка пландарды түзүп жаткан болушуңуз керек э? Ошо алдыдагы пландар тууралуу да кеп курбайлы. Кудайга шүгүр, азыркы планыбыз, баягы адамдын ою аябай алыска учат эмеспи? Пландарыбыз аябай көп. Кудай буйруса ушул эки этнофуршетти бүт
Кыргызстанга жайылтып, кайсы жерде болбосун, кайсы жакшылык маарекелерде болбосун, ошо биздин фуршеттен даам сызышса деген ой тилегибиз бар. Ошол эле бүгүнкү күндө аябай ойлонуп жүргөн бирден бир максаттарымдын бири бул фуршет эле болбостон ушундай этно кыргыздын улуттук даамдарынын камтылган ашкана ачуу. Ошо ашканаларды ачып, сүттөгөн чай, каттамаларыбыз менен, ошол эле сиз айтып аткан быжы, биздин этно фуршеттин дасторконунда кандай тамактар болсо, ошо бизде бир кафе ачсак, ошонун ичинде камтылса деген оюбуз бар. Кудай буюрса да ошо ой тилегибизге жетели деп аткан учурубуз. Кудай буюрса дейли, алдындыр да калыс эместир. Ошол буюрса этно фуршеттин сиз айткандай эле ашканасына барып, биз дагы даам сызып калалы. Кудай буюрса. Абдан жакшы. Анан командаңыз тууралуу дагы айтып өтсөңүз. Бүгүнкү күндө ошол 2-3 кыз менен иштейм деп калбадыңызбы? Аларга сиз ошол айлык маяна катары каржылап турасыз. Анан иштөө графигиңиздер кандай болот? Бүгүнкү күндө командамда үчөөбүз иштейбиз. 2 кыз, анан өзүм. Аларга айлык маянасын нааразы кылбагандай эле азыркы учурдун талабына жараша эле төлөп берем. Кыздарыбыз бул иштөө графиги бизде мындай, биз этно фуршет менен чектелип калбастан жанагыдай пирамида нандар менен дагы заказ алып иштейбиз. Ар кандай таттууларды дагы чыгарып иштейбиз. Азыркы күндө эми кыргыздын тойлору күзүндө күчөйт го, бүгүнкү күндө күндө иштеп аткан убактыбыз. Ошондой эле аларды чарчатпаганга да аракет кылам. Эс алуу убактыларын жакшылап бергенге да аракет кылам. Көңүлдөрүн калтырбай, алар эми менин командам болуп атпайбы? Көңүлдөрүн калтырбай, эс алуу убактысын да бөлүп берип, ошондой эле иштеп, иштесең иштейсиң дейт го. Кичине чыдагыла эми, көз өтсүн. Анан эс алабыз, эс алуу убактысы дагы келет деп бүгүнкү күндө бири бирибизди толуктап иштеп аткан убактыбыз түшүнүү менен карап. Абдан соң азыр айтып өткөндөй эле сиз айткандай эле ошол тойлор көбүнчө күз мезгилинде болот дегендей, анан сиздердин жумушуңуздар ошол сезондук жумуштарга дагы кирип калат деп айтсак болобу, же кыш мезгилинде дагы тынымсыз ошол чакыруулар, тынымсыз буйрутмалар болуп турабы? Биздики сезондук жумушка кирет деп деле айтса болот да. Себеби күз мезгилинде аябай катуу иштеп атабыз. Бирок биздин этно фуршет ачылганына 1 жыл болду деп айтып кетпедикпи? Былтыр октябрдын аягы, ноябрда ачканбыз да. Жыл бою биз заказы жок калбай эле иштеп келдик да. Мен ошондон өзүм жыйынтык чечим чыгардым. Биздики сезондук деле жумушка кирбейт экен, талабына жараша суроо талабыбыз көп болгон сайын биздин жумушубуз ошончолук болот экен да. Биздики бул этно фуршетибиз той маарекелерде эле гана эмес, мекемелик иш чараларга дагы барабыз. Ар кандай мекемелик иш чараларда дагы биздин ушу фуршет барып тейлеп берип атабыз да. Анан эң айтып кетейин дегеним, кыргызда өзүбүздүн дасторконубуз көргөндө жаш муундар эле аябай баалап, баарыбыз эле баалайбыз, бирок жаш муундар таң калуу менен карап атпайбы? Анан биздин фуршетте ушундай көп кездешти. Биздин кыргыз кыздарыбыз же кыргыз балдарыбыз башка улуттагыларга үйлөнгөндө, башка улуттун куда сөөктөрү келгенде бизди аябай баалашат экен да. Аябай баалап таң калуу менен карашып, улам улам менде кыргыз кийимчен керегенин артында кыздар турат да, алар менен сүрөткө түшүшүп, кыргыз куда сөөгүнөн сурашып, улам улам биздин даамдарыбыздычы, бунуңар эмне, бул кандай жазалат, бунун жазалышы деп тамшануу менен жеп, ушинтишкенде өзүмө өзүм аябай сыймыктан кыргыз болуп калганыма, ушундай кыргызымдын дүйүн тамактарын тартуулап атканыма аябай сыймыктанып келем да. Абдан сонун ошол бир чети башка улуттун өкүлдөрүнө дейбизби, ошол кыргыз тамак аштарын, кыргыздын
улуттук баалуулуктарын жайылтып атканыңыз үчүн, тааныштырып аткан үчүн, ошол даамдар менен кеңири маалымат берип атканыңыз үчүн дагы биз сизге ыраазычылык билдиребиз. Ошол алдыда жакшы пландарды түзүп аткан экенсиз, ал пландарыңыздын ишке ашышына дагы биз тилектешпиз. Анда келиңиз, балким айтылбай калган дагы сөздөр калып калган болсо, кошумчалап, толуктап өтсөңүз болот. Баары эле айтылды окшойт. Кудай буйруса, эми алдыда чоң максаттарыбыз бар, ошонун баарына сиздер күбө болуңуздар. Биздин ар бир той ээсине, ошо бизди чакырып аткан ар бир той ээсине, биздин дасторконубузга ыраазы болгон кардарларыбыздын баарына ыраазычылык билдирип кетем. Баарыңыздардын жакшылыгыңыздарга биз кызмат кылалык. Ар бир үйдө, ар бир кыргыз үйүндө жакшылык болсун. Тойдун ырлары жаңырсын, биздин дасторконубуз жазылсын дегендей. Абдан сонун айтылган тилектер орундалсын. Ал эми ошол сиздин жумушуңуз деле бул жеке ишкерликке кирет да, анан көбүнчө ошол ишкерлерден сурап калабыз, ошол мыкты ишкер болуш үчүн кандай сапаттарга ээ болуш керек экен, кандай талаптарга жооп бериш керек экен, же болбосо эмнелерди жасаш керек экен, дагы эмнелерди жасабаш керек экен деген бир жыйынтык чыгарат да. Ошол бул нерсени туура эмес кылып алган турбайынбы, кийинкиде мындай кылайын деп адам өзүн өзү тарбия алган учурлар дагы. Анан бул суроону дагы сизге бергим келип турат, ошол мыкты ишкер болуш үчүн кандай талаптарга жооп бериш керек экен? Чыңгыз Айтматовдун айткан сөзү бар го, адамга эң кыйыны күндөн күнгө адам болуу дегендейчи. Бул мыкты ишкер кудай буйурса бололук. Өзүмдү мыкты ишкермин деп азыр эсептөөдөн да кичине алысмын, себеби мен азыр жаңы баштап келатам. Күн сайын өзүмө алам да, эме алып ар кандай элдин айткан ой пикирин, ар кандай сын пикирлерин өзүмө туура кабыл алуу менен, сабырдуу жыйынтык чыгаруу менен, анан эң негизгиси сабырдуу болуп, адам сага канчалык келип алып, кардарын келип алып, кичине недовольный болуп атса да, сен ага күлүп жооп берип, адам керчилигиң сапатыңды өйдөрөөк коюп, ошолке кардардын өзүнүн недовольный болуп аткан жагын биз кичине жайпаганга аракет кылабыз. Менен бүгүн ошо мыкты ишкерлердин сапатына кошулгум келет. Ошо бирден бири эң бийик биринчи адамкерчилик, адамдар менен сүйлөшүп, мыкты ишкер аталалы. Ыраазычылык билдиребиз, келип ошол өзүңүздүн ишкерлигиңиз тууралуу, жалпы ушул кыргыздын тамак аштары тууралуу кеңири маалымат бергениңиз үчүн дагы. Ал эми биз ушул кыргыздын улуттук тамак аштарын жайылтып, жалпы элге тааныштырып келе жаткан мунара айымыбызга ыраазычылык билдирүү менен биз алдыдагы берүүбүздө дагы ушул эле теманы улай биздин кесиптештерибиз, биздин кабарчыларыбыз дагы мунара айымдын ошол атайын этнофуршетине барып, ошол даамдардын жасалышы кандай таризде жасалат, кандай тамак аштар бар, же болбосо канча түрү бар деген сыяктуу азыркы биз сүйлөшкөн темалар деле кеңирирээк чагылдырып келген. Негизи айтып коет эмеспи, миң уккандан бир көргөн жакшы деп. Азыр биз ушул теманы улай эле алдыдагы берүүгө дагы күбө бололу.